Соңку 24 саат ичинде вирус жугузуп алган дагы 4 киши кайтыш болду. Анын 2-ү Баткен облусунда, 2-ү Ош облусунда катталды. Кыргызстанда пневмонияны козгой турган коронавирус аныкталган март айынан бери илдеттен кайтыш болгондордун саны 1103 кишиге жетти. Массалык эл чогултуулардын кесепетинен оору күн сайын күч алууда. Мүмкүнгө карата коронавирус дагы 431 кишиден жаңы аныкталып, августтан берки эң жогорку көрсөткүч катталды. Марттан бери вирус жугузуп алгандардын расмий эсеби 51020 түздү. Анын 45288 сакайган айтылды. Бир күндө 208 адам ооруканалардан айыгып чыкты. Жаңы учурлардын аймактар боюнча саны: Бишкек шаарында 70, Ош шаарында 44, Чүй облусунда 34, Ош облусунда 147, Талас облусунда 4, Ысык Көл облусунда 15, Жалал-Абад облусунда 65, Баткен облусунда 52 учур катталды. Статистика боюнча учурда вируска чалдыккан 2202 бейтап стационарда, 1951 үй шартында дарыланууда. Ошондой эле таажы илдетин өлкө боюнча 20 медицина кызматкери да жуктуруп алган. Алар Бишкек шаарында 1, Ош шаарында 4, Ош облусунда 5, Баткен облусунда 6, Жалал-Абад облусунда 4 медик илдетке кабылган. Ошол эле учурда 15 медиктин коронавирустан айыгып чыкканы айтылды. Өзгөн районунда эпидемиологиялык абал курчуп, коомдук жайлар жабылмай болду. 19 октябрдан тарта ресторандар, мал базарлар жана мечиттер убактылуу ишин токтотот. Аталган райондо бүгүн эле 14 жашоочудан вирус аныкталган. Коңшу Тажикстанда коронавирус инфекциясынан өлгөн кишилердин саны 80ге жетти. Өткөн суткада дагы бир бейтап көз жумган. Министрликтин маалыматына караганда COVID-19 вирусун жуктургандар 10374 кишини түздү. 9317 киши оорудан айыккан. Бирок тажикстандыктар чындыгы сан мындан алда канча көп деп эсептейт. Фергана облусунда видео көзөмөл камераларынын жардамы менен коомдук жайларда беткапсыз жүргөн кишилерди аныктоо иши башталары маалымдалды. Анда Фергана облусунда беткап режимин бузгандарды аныктоо үчүн инновациялык технологиялар колдонулары айтылат. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.